Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн жума күн, Баткен облусу, Кадамжай району, Баяман баатыр базарынын эң кире бериш дарбазасы ушул жер. Мына карасаңыздар, ушул жерден кирип келесиздер дагы, мына бул жагында кийимдер, бул жагында бытовойлор. Ушул жерден түзсөңүздөр, мына жерде эжем аябай сонун кремдерди сертификаты менен сатат. Мына эжекемчи. Бул жагында болсо могу байкемди бүгүн жаңылык. Мына ошол жерден келесиздер, мына бул жактан түз келип туруп. Ассалам алейкум! Мына байкем дагы сүмөлөк алат. Мына бисмиллахи рахмани рахим деп отуруп алып, мына карасаңыздар, азыр мына ооз тийебиз. Ох, мына бисмиллахи рахмани рахим деп, мына үч жолу жегенге ооз тийди. Мынакей, мына уруксат берди. Абдан даамдуу. Мына идиштери канчадан болуп атат, аке? 100дөн. 100 сомдон. Мыналарчы? 200дөн. 200дөн. Келип сүмөлөк жагын сагынгандар ушул жерден алып кетиңиздер. Мына байкем ал, мына свежий келди челектечи, күчү. Мына ушул жерге келиңиздер.